Assalamu alaikum dostlar, Nisakır Dolboru. Isırköl'de 500 сомдон болот а код. 350 сомдон кен, андан кийин негизи ушул Жети областынан бул жакка келгенде кичинекей балаңыз мисалы 6 жаштан өтсө, 7 жаштагы балаларыңыз 7-8 жаштагы 3-4 бала менен келсе бул жака ошондо ар бирөөнө 300 сомдон төлөйт экен да. Газондун четин атайын ушундай кылып шырдак сыяктуу жасашыптыр. Перске келдик ушул комуз аттуу. Туугандар, биз Рухордодобуз, ушул жердеги сценадан ушундай көрүнүш ачылат экен. Азыр комуздун пирстин үстүндө сиздерге айта кетчү нерсе бул негизи биздин Ысык-Көлүбүз дүйнө жүзү боюнча тереңдиги боюнча 7-орунда экен. Тунуктугу боюнча болсо дүйнө жүзү боюнча ушул көлдөрдүн арасында 2-орунда экен. Туугандар, Ысык-Көлүбүздү көзүбүздүн карагиндей сактайлы. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Ассаламу алейкум достор, Нисакыр Долбору. Ысык-Көлдө биз азыр Чолпон Ата шаарына келдик. Бул жерде Рухордо деген жер бар экен. Баягы өзүңүздөр билгендегидей бир комузга окшошкон, ошол жерде пирсти салышкан. Анан туугандар, эмнеге тартып жатабыз? Баягы сиздерге көрсөтүп коюш үчүн ошол жерде биздин национальный достопримечательность деп коет. Ичинде эмнелер бар? Ошол жерге келип көрүп кетсеңиздер болот. Ошону сиздерге көрсөтүп коелук дегенбиз. Туугандар, бул жактын ичине киргенде мондай чүкөдөн жасалган кичинекей отургучтар бар экен. Анан бул жерде мен билгенден ушул жерде кассасы бар да. Так, уважаемые гости, добро пожаловать в культурный центр Рухордо имени Чингиза Айтматова. Мы работаем ежедневно, без выходных. Күн сайын иштейт экен. Выходной жок. Саат 9-дан кечки 7-ге чейин. Так. Подросткам 12-300 сом дейт. Стоимость входного билета за одного человека 500 сом дейт, достор. Сиз бик касып. Жок. Саламатсыздар. Кандайсыз? 500 сомдон болот а код. 350 кыргыз жарана муну заказ бергенбиз, Бишкектен келе элек. Муну алып койбойсуздар бенде. Ошо алып койсок тесин жаман көрүнүп калат атпайбы? Жанагы неме бар да, публичная оферта деген нерсе бар да, жеке. Садыр Жапаров өзү кол койгон, 350 сомдон деп. Ооба, 350дөн эле алып атасыз. 350 болгондо ошондо подростоктарга канча сом болот бул жагы? 6 жашка чейин бекер. Анан 12 жаштан ары? 12 жашка чейин 300. 300 аны азайткан жоксуздар. Нет. Азайтыш керек го дейм, логика жок болуп калат го, 50 сомго эле ылдый болуп калган. Мисалы, мурун 500 сом болсо, азыр 300 сом болуп атпайбы? Мен сизге руководство номерин берейинби? Алар жок да, бияктан. Болду, алышыңыздар керек. Биз каяктан билебиз, может сиздер 500 сомдон алып атасыздар. 500 сом албайт эмес азыр. Бул жерде жазылып турбайбы дейм. Ошо факт менен ошондой болуп калат дейт. Бизге билет берип коесузбу? Так. Үчөн. Кыргыз жарандары. Ооба. Компьютеріңіз да? Бирок буну алыш керек да. Биздин президент айтып атпайбы жеке. Муну алыш керек болчу негизи. Ушундай туугандар. Немеден деле например? Карта менен. Мынакей көрсөткөн. Биз баарын жазып жөнөткөн. Текст. Баарын жазып жөнөткөнбүз. Бизге келген. Ошондо тиги бул жерде жазаганга жөнөттүңүздөр. Баннерге жөнөткөнбүз. Заказыбыз мынакей. Мына бүгүн эле сүйлөшүп атабыз. Эмне бүгүн сүйлөшүп атасыздар? Мындан бери көп өтпөдү. Жок, имеется в виду бүгүн дагы айттым, качан келет деп мынакей бүт тартып жөнөткөнбүз. Жазап бергиле, баягы сындык. Кече күнү келип кеттиби Садыр Жапаров ушул жака? Президент. Кече күнү келип кетти. Ушуну байкаса урушмак болуш керек сизди. 3 кишиге алайынбы? Ооба. 1050 болот. Ошондо 12 жашка получается кичинекей балдардыкы кандай болуп калды? Ошончо мен. 6 жашка чейин акысыз. Анан 6 жаштан 12 жашка чейин 300 сом да.
ошону карашыңыздар керек экен да. А вы на камеру снимаете, Да. да? А разрешение было уже? Бука. Без разрешения. Каяктар? Ну, комната. Ага. Без разрешения. Ага. Кайсы телеканал? Аз көрсөтпөйм. Нисахар берүүсү, менин атым Умар Даданов болот. Хорошо. Умар ким дейсиз? Даданов. Нисахарды көрчү элеңиз? Ооба. Постоянно көрөм. Ушундай туугандар. Получается 350 сомдон экен, андан кийин кичинекей балдардан 6 жаштан өйдө, ошондо 12 жашка чейин 300 сомдон болуп калат экен да. 300 сомдо. Анан сиздер Жалал Абадтан, Баткенден, Нарындан, Таластан негизи эле ушул Жети областтан бул жакка келгенде кичинекей балаңыз мисалы 6 жаштан өтсө, 7 жаштагы балаларыңыз 7-8 жаштагы 3-4 бала менен келсе бул жака ошондо ар бирөөнү 300 сомдон төлөйт экен да. Өзүнө 350, анан тигил жактан 300 сомдон. Муну кичине арзандатыш керек болуп ойлойм да. Анткени бардыгы эле бул жерди көргүлөрү келет да. Салам алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Işleriniz жақсы. Кудайга шүкүр. Бир сыйра бул киришти көрсөтүп коелук дегенбиз. Хорошо, Туугандарга. Бияка эми туристический зонада. Ушундай достор. Охранадан тоскоолдуксуз эле өттүк. Туугандар, бул жерде мындай нерсе бар экен. Бул жакта оператор балабыз айтып атпайбы ушуну чаап көрбөйсүздөрбү депчи. Чаап көрөлү. Туугандар, бул жерде да Чыңгыз Айтматовдун эстелиги бар экен. Анан биздин баягы бүгүнкү выпускубуз, чыгарылышыбыз өзгөчө болмокчу. Ушул рухордону атайын сиздерге көрсөтүп коеюн деп. Ушул жердеги бул газонду көрүп атасыздар да. Анан газондун четин атайын ушундай кылып шырдак сыяктуу жасашыптыр. Бул жер жазында эле биздин мамлекетке өтүптүр. Анан баягы сезонго карабастан дагы деле ушул жерде ремонттор жүрүп атыптыр. Өзүңүздөр көргөндөй бул жерден азыр биз деген дронду учурабыз. Учурганда ушунун үстүнөн бул жактагы байкелердин айтуусу боюнча үстүнөн ушул шырдактай болуп көрүнөт экен да. Туугандар, биз баягы пирске келдик, ушул Комуз аттуу. Анан кечинде бул жерлердин баары тең күйөт дейт. Үстүндө кылдар да күйөт экен. Полный. Анан тигил жакта водопад бар экен. Ошондо получается тетил башынан баштап бияка чейин суу кетип туруп, анан көлдүн эле суусун ылдыйды көздөй агызып, тет Комуз бүткөн жакта. Анан кайра соруп, кайра эле ошол жакта куя берет экен. Азыр көрсөтөбүз. Достор, бул жер ушундай экен, келип туруп баягы эле көлдүн суусу куюлуп, анан кайра тигиндейинен сорулуп туруп, анан кайра ушинтип туюп иштетип коюшту. Бул жанагы Комуздун кылдарынын аягы бүткөн жака окшош калат экен. Бул жерден ушул Рухордонун администрациясынан ушул Элхан деген бала азыр бизге келип калды. Келип ушул жерден кичине кыскача маалымат бере кетейин дейт. Сиздерге атайын администрация жерде бул жерден айтып берсин деп. Так, Рухордо өзү 2002-жылы курулган. 2008 жылы бул Чыңгыз Айтматов атындагы уже которулган. Рухордун ичинде толтура диндер бар: иудаизм, буддизм, католический, исламдыкы дагы бар, тенгрианство дагы бар. Азыр болсо бизден Комуздун үстүндө, Пирс Комуздун үстүндө. Муну атайын президент өзү инициатор болгонда, чет өлкөдөн келген коноктор, туристтер атайын муну көрүп, Комуз менен таанышкан үчүн болчу. Так, биякта ошондо концертный заллар бар, атайын музейлер ичинде боз үйлөр, кийимдер. Айчүрөк деген бул Семетейдин, Манастын баласы Семетей, мындай сүйгөн кызы болчу да. Ошо атай үчүн мындай Айчүрөк үчүн мындай скульптура курулган да, потому что Семетей Манастын улусу болгон, Манас өзү кыргыз элинде мындай белгилүү мындай аябай
аябай белгилүү киши болчу да. Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз Москвадан мекенибизге жүк ташууну каалап жатсаңыз, менден сизге жакшы сунуш. Заирбек Маматкаримов жана анын командасы бул тармакта 10 жылдан ашык элдин аманатын жеткирүү менен алектенишет. Сиздин жүгүңүздү Москванын кайсыл жеринен болсо да алып кетип, ошол эле жүктү мекенибиздин 7 областына жеткирип беришет. Москвадагы Дареги, Перовская шоссе 9, строение 7. Бишкек шаарындагы Дареги, профсоюзный 38/2. Байланыш үчүн +7 926 788 70 70 +7 929 624 63 64. Рухордо маданий борбордун зам директорумун Канат Абдыжапаров Туратбекович. Бияк өкмөткө управ делами башкармалык президенттин башкармалыгына өткөндөн бери көп жаңылуулар өтүп атат. Ремонт иштери, бияк жеке колдоо болгондо көп ремонттор жагы болбой калыптыр. Суудан аккан, потолоктон суу аккан эмелер да болду. Булардын краскалары өчүп, бул сүрөттөрдү жаңырттык. Баягы акыл бирис деп биздин Именно ортосуна коюп турсуздар. Жары ортосуна. Баягы эме эмеспи? Жоголуп келаткан баягы коргой истеген жаныбарлардын эмесинде чагылдырдык. Мурунку сүрөт эме болчу баягы эки төөнүн эмеси болчу. Анан бияк бизге баягы эме боюнча жоголуп келаткан баягы жаныбарды эметтик. Жетекчилердин эмеси боюнча, маалыматыбыз боюнча. Биякта ковролин алмашылды. Жаңыртылуу болду, Бул жер ачылганда ар жагы көл көрүнөт экен да. Бул ошол жер эң эме да, баягы бияка эмнеге ошо именно жака өткөрүшөт эмелерди. Бияка отуруп эме кылганда көл, ысык көлүбүз көрүнөт. Кереметтүү ысык көлүбүз абдан жакшы. Ушул жерден отурат экен. Жактагы көрөрмандар жакта отуруп көрүнөт. Жакшы. Инструмент баары, тиешелүү, керектүү эмелердин баары эме кылды, жаңыртылды. Азыр тиги дарбазаны деле ачып эмет кылып беребиз. Ошо дарбаза жадагы дарбазадагы ремонтко уже муктаж болуп калыптыр да. Баягы эмелер рельсалар чыгып кеткен, майланбай калган дегендей. Анын баарын директорубуз Бакыт Алтынбештин орусча айтканда под чётким руководством келатабыз. Баягы сезонго карабай, кишинин агымына карабай. Жана үйдө айтылып кеткен комуз жаңы эме келди. Кошулду бул эмеге. Ошо абдан туристтер көп келип атат. Комузду көрөбүз, сүрөткө чөбүз деген эме менен. Ошондо ошого карата кишилер абдан көп. Кудай кут кылсын. Кереметтүү ысык көлүбүздү ошо менен көтөрөбүз, туризм менен көтөрөбүз дегенди сүйлөй беребиз. Ошо экини иш жүзүндө көрсөтөлү деген эмедебиз. Иш жүзүндөбүз. Сел келип дагы чоң баягы сүрдөй дегенсиң баары не сахар келтат десе кандай кылабыз? Эмне болуп кетти дагы аягыстан эме болуп кетти. Жаңылбаса эме болбойт да, тияк болбойт деген эмне дагы бир жерден кеттиби деп эме кылабыз. Силерге дагы рахмат, ийгилик ушундай акыйкатты сүйлөйсүңөр, ошо бойдон эме кылып жүрө бериңиздер. Ошо менен киши дагы аракет кылат да. Силер баягы туура эмес деп жалпы эл менен иштейсиңер, ошону абдан туура. Колдойбуз, силерге да чоң рахмат. Азыр могу дарбазаны ачып берейин. Баягы муну баары эле көрө албайт да, сенин баягы подписчиңер көп келип көрсүн. Биякта мына управ деламенин эмесинде баягы бизге келип чака эме жеке өзүнүн майрам болобу, концерт болобу өткөрсө болот. Ошон үчүн биз аракет кылып мына кыргыз элибизге эмес, даже жалаң эле туристтер да Бул жерде арендага да берет экенсиз. Арендага берилет. Концерт көбүнчө бияка балет, би жагын айметчет. Биякта дагы бир мактанып кетчү нерсе жер тактай да. Мисалы балеттер бийлегенде баягы требование деп коет эмеспи? Ошо экинде бутун сындырбайт, белин сындырбайт. Баягы амортизационный эме болуп турат, бийчилерге эң керектүү. Ошонун үстүнө буюрса линолеум заказ кылдык. Туугандар, биз Рухордодобуз. Ушул жердеги сценадан ушундай көрүнүш ачылат экен. Бул жерде арендага да беришет экен. Баягы Кыргызстаныбызда ушундай жерлер бар экенине суктанып жаткан маалым азыр.
бул жерди карап көрүп коңуздар. Мында ажайып кооз, керемет эс көлүбүз көрүнөт экен. Ушул жерлерди бул жактын байке менен сүйлөшүп атабыз азыр. Жанагы айтып кеткендей эле ушул жер арендага берилет экен. Бияк мисалы ачылганда бияк мурун таш баягы көзгө жакшы көрүнчү эмес. Директорубуз Бакыт Алтынбеков менен жакшы задание берди. Түздөдүк, газон септик. Ана мурунку комустун ордундагы темирлерди Бул жака алып келдиңерби? ыргытып салбай, аргачакта калтырып салбай, бияка өзүнчө Толук кылып койдуңуз. Ушундай. тапчан сыяктуу неме, ичи ордо, баягы чүкө ойной турган поля. Биякта 3-4 скамейка бар, тоже жайындай салып, эме сары талдын түйүндө. Ортодо чок, ысык, тап уруп турат кадимкидей, эмеде. Кечинде суу келет эми. Жылуу болуп, баягы бияны караоке кылып коюшат, ырдап атышат. Абдан ыңгайлуу, элдерге дагы баягы туристтер издей турган жер болуп кетет, Кудай буйрса. И тазалык биздин баягы директорубуздун эмеси менен Тазасы таза экен. тазалыкты ар бир туристтердин артынан кайталап тыштабагыла делбейт экенсиң. Тамеки, фантикти, кагаздарды таштап кетишет. Ар бир саат сайын контролдоп турабыз. Кыргыз Республикасынын президенттин астындагы иш башкармаларына өткөндөн бери резиденция 2 Рухордода өттү, жаздан баштап. Биякта жаңы улануу 5 часовнябыз бар, 5 мечит. Бул эмелердики, католиктердики, меники, буддизмдики, православный, ислам мечити биздин. Ошолор бар жаңы уланууда, ишин, освещение, пожарный безопасность, сыртет сары таш менен, сары таштын жакшы жери дагы 100 жыл, 200 жылга чейин турат. Эчтеке ремонт кереги жок болот, жаган сайын кайра эме болот. Ошону да ойлондук. Эмеге убактылуу эмес да, пластмасс эмес, күйүп кетпей. Вечный турат. Вечный турат. Баягы ак үйүбүз бар го. Убагында Усубалиев атабыз салган. Ошол деле бекеринен салбаса керек да. Турбай дагы эле ошол сыяктуу бул дагы турат го деген жакшы тилек менен эметип атабыз. Убагында баягы таш кол керексиз атабыз салганда астына бетон күйүп кетти. Бир гүл кылдык, газондо өспөй койду. Бир бетон бар экен да астында. Ана кандай кылабыз, сугарсак эле суу баттактын баары бияка агат. Элге ылайыксыз болуп калат, тагылам кеткен дагы эмелер болду, моменттер. Анан директорубуздун эмеси менен ойлоп таптыган. кеңеши менен баягы кыргыздын оймосун, орнаментин дагы жоготпойлу, баягы дрон менен көтөрүлгөндө дагы ушул аябай эмеге чөт экен. Свадьба, жеке өзүнүн эмеси болобу, сүрөткө түшкөн аябай эмеси чыгат деген эмедебиз. Бир 200 метр басып көргөндө кыры кичине чыгып турат. Көлдө азыр палаткалар тилекке каршы стройка өтүп атат. Палатка жок болсо көлдүн толкуну да болуп элеске жүрүп кетет да. Ошол эмелерди да алдык баягы. Жакшы фантазия болобу. Азыр комустун пирстин үстүндө сиздерге айта кетчү нерсе бул негизи биздин ысык көлүбүз дүйнө жүзү боюнча тереңдиги боюнча 7-орунда экен. Тунуктугу боюнча болсо дүйнө жүзү боюнча ушул көлдөрдүн арасында 2-орунда экен. Туугандар, ысык көлүбүздү өзүбүздүн карайгындай сактайлы.